man, here come the ultras with the queens right now. It's gonna have to... Футбол, теннис жана башка спорт оюндарын көп эле көрүп келебиз. Эми видео оюндары атайын каналдарда көрсөтүлүп, стадиондордо дүйнөлүк чемпионаттар өтүүдө. Түштүк кореялыктар компьютер оюндарын көңүл ачыш үчүн ойноп келген. Эми профессионал деңгээлде ойногондор көбөйүүдө. Бул оюндар аркылуу жан баккандар бар. Учурда сен компьютер ойноп үй-бүлөңдү багасыңбы деп сурабай калышты. League of Legends оюну аркылуу жылына $500,000 тапшырылат. Арине, айрымдар жаш түштүк кореялыктар өтө көп убакытты компьютерде ойноп өткөрүшөт деп айтышууда. Өлкөдөгү мыйзамга ылайык, 16 жашка чыга элек өспүрүмдөр түнкү саат 12:00 кийин компьютер ойноого укугу жок. Бирок e-sports өлкөнүн улуттук оюна айланып бараткандай. Ник Плот Америкадан түштүк Кореяга жер которгон. Ал комментатор болуп иштейт. E-sports Олимп оюндарына кошулушу мүмкүнбү деген суроо катачылыкка жатат. Качан деген суроо берилиш керек. League of Legends компьютердик оюндун дүйнөлүк чемпионаты. Футбол боюнча дүйнөлүк чемпионаттын финалы өткөн стадиондо орун алды. Видео оюндун финалын көрүүгө 120 000 көрөрман келген. Ал эми жакында эле бир мелдешти уткан топ дээрлик $7 million жеңип алды. Видео оюндары профессионалдык деңгээлге чыгууда.